Акысыз БАД жеткирүү, азык түлүктү жана күнүмдүк колдонуучу товарларды БАД жана 15 мүнөттүн ичинде жеткирүү кызматы. Навигацияда эң пайдалуу бул трекинг менен иштөө жана ошол иштөө убагындагы ар кайсындай ойго келген, ал бир жолдорду көрсөткөн кантип кеңейүү, өсүү боюнча. Эң негизгиси бул биздин максаттуу аудиториябыз, бул аялдар, балалуу аялдар. Аларга жеңилдетүү, башкача айтканда, убактысын жана энергиясын сактоо, ошондой эле жумуш орундарын түзүү, көптөгөн жумуш орундарын түзүлөт. Негизи эле элге, Кыргызстан элине өздөрүнүн энергиясын жана убактысын үнөмдөөгө. Ошол эмнеге бул конкурска катышып атабыз? Анткени уткан грант кеңейтүү үчүн колдонулат. Биз азыр MVP катары бир райондо эле иштеп жатабыз. Ошол биздин зоналар, иштөө зонасын баары Бишкекке кеңейтүү.